Эсентур Жанартбек уулу 2 жылдан бери баш сөөктөгү залалдуу шишиктен жабыркап келет. Атасы Жанартбек Бөкөлеевтин айтымында жеткинчек 13 жашында ойноп жүрүп, талмасы кармап чыгылыптыр. Андан дароо Талас областык ооруканасына жеткирилип, бирок ал жактын дарыгерлери Бишкек шаарындагы онкологиялык ооруканага жиберишкен. Андан бери бир нече жолу дарылоо курстарынан өткөн, бирок абалы анча жакшырбагандыктан Эсентур учурда атасы экөө медициналык мекемелердин биринде баш калкалоодо. Муу башында эмесинде ит иштеген. Ben yemek yatkamız, 7 yaşında kirurgiye ağır girdik, girip bana. Pristop karmadı, hemen kendine. Yesu, pristop karmadı. Bir yol karmadı, iki yol karmadı. Üçüncü yol karmadı, yani anlap gelindi. Yakış. Skori kapar, skori men yemek kaparan hem dar verirle gayrı, ukasayla getirirdi. Yani üçüncü yol karmadı, naitli dedim. Hemen de bulmadık. Kanı da az bol kaldı, kan düşük etti, kan götürüş kırıldı. Yani üçüncü oranını aydı, verdim bu boyut bağlam, Bişkek'e var. Bişkek'e şey, napraliner et alasın. Bir yıl murda Эсентурга Бишкек шаарындагы эне жана баланы коргоо улуттук борборунда операция жасалыптыр. Анда жеткинчектин баш сөөгүндөгү шишиктен суюктук сордурулуп алынган. Бирок абалы анда деле туруктуу болбой, талмасы тез-тезден кармай берген. Андан соң айласы кеткен ата-эне дарыгерлердин сунушу менен Эсентурга химиялык дарылоо курстарын алышкан. Бирок абалы андан ого бетер оорлошуп, учурда ал өз алдынча баса албай калган. Эме деп койду, башта суу чоңойуп кеткен, ошон үчүн баса албай калган. Бизлердин айтты эме деп химия бердик. Жүлүндөгү суу эмене баштагы сууда жүлүңүзгө токтоп атыр, айдабай кой деди. Ушуну түшүндүрүп берди ама. А только бул эменен акчаны эле күтүп отурбуз да бир жерденчи. Муктаж болуп келип жарнама акчам жок, мына барганга жашелмет менен. Учурда абалы күн сайын оорлошуп жаткан Эсентурга дарыгерлер бир айдын ичинде операция кылуу керектигин эскертишүүдө. Баш сөөгүндөгү жана арткы омурткадагы топтолуп калган шишикти алуу үчүн операция Россиянын Москва шаарында жасалат. Ал үчүн учурда 17 миң доллар керектелип жатыптыр. Материалдык жактан чама чаркы жетпеген ата-эне калың журтка кайрылып, кайрымдуу адамдардан жардамын күтүүдө. Дастан Жолдошев, Жанарбек Догдурбек уулу, НТС.